Bir сонун нерсени унутпагыла. Эгерде bir адам өзүнүн ишканасына алдыга жылышын кааласа, ишкана эмес, мындай баардык эле жашоодогу, өзүнүн жашоосунда алдыга жылууну кааласа, анда лидер болуп, же болбосо bir компаниянын босс болуп да койбойбузбу? Босс деген сөз эмне? Шеф. Жаңы айтып шефим деп чыгат атпайбы? Шефим балыгы дегенде мындай bir жерде bir жакшы bir ишкананы башкарып алдыга жылжып кетем десең, анда ошол ишти ким менен иштеп аткан болсоң, ошолор менен табакташ болуш керек. Түшүнүп атабызбы? Эч качан ошол өзүнүн кызматкериң ал колунда жок, ал 50.000 сомго, 100.000 сомго сени менен тамак айлыкка иштеп атат. Сен эми эмнекен анын түйүндө $60.000 Rolex'иңе мактанба. Өзүңнүн субханалла жанагындай bir 100.000 сомдук костюмшумга мактанба. Анткени мактана тургандар бөлөк болот. Албетте субханалла баягы bir форумдарга барсаң жөнөкөй болуп кийинип алып барыш керек эмес, эгерде бизнесмен болгон болсоңчу. Бирок өзүнүн кол алында иштегендер менен тамак жесең да бул сүннөт экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам некен ахли суффа менен, ошондой эле кедейлер менен, кызмат кылгандар менен барып, ошол менен отуруп тамак жеген экен. Дагы bir жерде чоң аалымдардын бириси айтат, качан bir жерде жумуш иштеткен болсо, ошол жерде ошол аалым бар, алар менен отуруп, молдоштогон туруп, ошолордун тамактарын жейт экен. Эмне үчүн десе, анткени булардын тамагы адал дейт да. Адал тамак күч кубат берет экен. Көрдүкпү андай нерсе? Адал тамак күч кубат берет экен. Пайгамбарыбыз айтып аткан, эми өзүңөр жеген тамактан бергиле дейт кызматкерлерге.